Садыр Нургожоевич, жараткан Алла кыргыз элиге Рамазан айында кут береке берсин. Биз, Зардал айылынын тургундары, кайрылуу жасап жатабыз. Себеби төмөнкүчө: учурда Баткен районунда айылдарды бириктирүү, ирелештирүү жүрүп жатат. Биз, Зардал айылы, 65 жылдан бери Карабак айылы менен бирге жашайбыз. Азыр жаңыдан түзүлгөн Алтын Ордо аймагына бизди, Зардал айылын, кошот экен деп мына айыл эли, аксакалдар тынчсызданууда. Биздин жашоо Карабак айылы менен 100% мындай чырмалашып барган. Карабак айылында 22 000 калк жашайт. Ошол элдин уйлары, койлору, мал жандыктары ушу Зардалга келип, 6 ай, 7 ай жүрүп кетет жайлоолор. Экинчиси, күрүч жерлерибиздин жарымы, 28 сотик мисалга, Зардалда болсо, жарымы Карабак айылда. Үчүнчүсү, мына биз чек арада турабыз. Мына тоодун ар жагында Афганистан, Тажикстан. Ушу биздин шартыбыз өтө оор. Ошондуктан бизди ушул Карабак айылга эле коюп койсо деген суранычыбыз бар. Мына биз 500 жылдан бери ушул аймакта тоо арасындагы алтын кендерди, мына учурдун талабы, көйгөйү болгон Зардалы дарыясыны, Кыргызстанда эң чоң дарыя, жаздын күнүндө 300 000 куб болот ушул дарыя. Ушуларды сактап, мына душмандардан коргоп, келечекте жаштарга, кыргыз элиге болот деп, биз ушул жерде феодализмде жашасак дагы, оор турмушта сабыр кылып жашап келебиз. Ушундай эмгектерибизди баалап, бизди Карабак айылдан ажыратпоо жагыңыздарды суранабыз, элди эки бөлбөй. Ассалому алейкум, губернатор жана ушул аким, айыл башчы. Биздин бул Зардалин айылынын кайрылуусу ушу: бизге мына Зардали айылыга өзүнчө эле бир жеке айыл башчы керек. Карабак айыл өкмөтү менен бул Зардалини кошуп, бир айыл башчы кылып неме кылабыз дейттер. Бизге өзүнчө бир айыл башчы керек, жалгыз. Бизге себеби биз жолдун аралыгы 100 километр болуп турат. Карабак айылынан мындай жетишкиче бизде өтө жумуш көп. Бул жайыттарыбыз дагы ушул Зардал айылында. Жайыттардын мына жолдору кооптуу болуп турат. Көп техникалар келип кыйналып, бизге мына ушул келишке трактор керек. Мына көмүр кениде чоң тракторлор бар, бизге ушу зарыл болуп жатат. Ошону бизге мүмкүнчүлүк болсо, бизге алып түшүп ушул жолдорубузду. Анан мына Кожо-Эшкен айылынын ушул жайытыны дагы баягы Төрткүл айыл өкмөтүгө карайбы? Ошол Төрткүл айыл өкмөтүнүн мал жайыттары ошол биздин ушул жолдон өтчү эле. Ошол азыр суу дагы көбөйүп, ошол жакты жырып, жолдор дагы таңкыс болуп турат. Ошол жолдорго дагы ошол көмүр кендеги трактор түшүш зарыл болуп калды. Ушул губернаторго, ушул акимге, ушул айыл башчыбызга кайрылуубуз ушул Зардалы айылынан. Ушул жагыны карап берсеңиздер, бизден сиздерге сураныч ушул. Ушул мурдагы эле биздин айыл башчыны Сүйүн аганы ошол бизге кайтып неме кылып берсеңиздер, шайлап, ушул бизи, ушул Зардалы айылыны өзү бир жеке айыл башчы карабаса болбойт.